Акылбек Жапаров Казакстандын жаңы өкмөт башчысын куттуктады. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Алихан Смаиловду Казакстан Республикасынын премьер-министри кызматына дайындалышы менен куттуктады. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдирет. Сиздин зор тажрыйбаңыз жана кесипкөйлүгүңүз боордош өлкөбүздү кайгылуу окуялардан кийин тез арада калыбына келтирүүгө кызмат кылып, анын туруктуу өнүгүү жолуна кайтараарына ишенем. Өз тарабымдан биздин өлкөлөрдүн элинин кызыкчылыгы жана бакубаттуулугу үчүн келечекте эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүдө жана чыңдоодо биргелешкен активдүү ишке даяр экенимди тастыктайм, деп айтылат куттуктоодо. Министрлер кабинетинин башчысы Казакстандын премьер-министрин 2022 жылы Кыргызстанга расмий сапар менен келип кетүүгө чакырды. Акылбек Жапаров Алихан Смаиловго чың ден соолук, бакубаттуулук жана жооптуу мамлекеттик кызматта ийгиликтерди, ал эми бир тууган казак элине тынчтык жана гүлдөп өнүгүүнү каалады. Булак медиа центр чекиткейи. Дагы эле ичи тарлык. Казакстандагы тополоңдор дүйнөнү шок кылды. Биз дагы шок болдук. Жарандарыбызды кармашып, уруп соккону анык болду. Кала берсе террорист дешти. Ал жакта кармалып, кыйынчылыкка учураган биздин жарандар аз эмес экен. Аларга дароо мамлекеттик көңүл бурулду. Башчыларыбыз, бийликтер жакшы аракеттерди жасашты. Ошондуктан алар үйлөрүнө келип калышты. Музыкант Ризахуновдун тагдырына президент да, УКМК башчысы Ташиев да кызыкты. Дароо реакция жасап, кантип бошотуп ала тургандыгын айтышты. Казак бийликтеринин катачылыктарында ачык билдиришти. Чынында эле мурда биздин жетекчилер Жээнбековго окшогондор шалпайып, туруусураак бирдеме айта албай отура беришчү. Дагы бири Атамбаев кошуналарга кыйкырып, аларды боктоп, бирок колунан эчтеке келчү эмес. Аны эч ким тоготмок да эмес. Ошону үчүн күчүн тилинен чыгарчу. Бул баары башкача болду. Алып келебиз дешти, алып келишти. Жарандарды бошотобуз дешти, бошотушту. Айткандарын аткарышты. Патриот экенин көргөзүштү, күчтүү мамлекет деп коркуп калышпадыбы? Айбат жасашты. Ошондонбу биздин жарандарды бошотуп, чек арадан өткөрүп коюшту. Чет жактарда да кыргыздар өздөрүнүн жарандарын бошотуп алышты деп мактанып, суктанып жатышканы чын. Эми ушул жакшы нерсени да көрө албаган жатышат да. Жок, алар милдетин аткарышты да дешип, бийликтердин аракетине жакшы сөз айтып койгулары келбей жатышат. Эптеп эле бир кыйкым таап, сындаганга, каралаганга эле аракет болуп жатат. Жок, биздин чуулдаганыбызды угушту, биз сыяктуу эле аракет кылышты. Айткандарын аткара алышты деп оң баа берип койгулары келишпейт. Ага ичи тарлык жол бербей жатат. Кандай болгон күндө да биздин эл, бийликтер, жетекчилер Казакстандагы тополоң учурунда жакшы аракет жасашты. Жакшы деп эле айта береличи, бир кишидей жапа тырмак болсок көп нерсеге жетишчү дейбиз. Болгону ичи тарлык кылып, бир бетке каралап сындап жатып калбай, туура баа берсек, ынтымак болсок, элибиз да, бийликтегилерибиз да, жетекчилерибиз да баарыбыз азаматтык кылдык, бир көрүнүп койдук. Чет жактар биздин ким экенибизди билишти. Ушундан жазбай жүрөлү эми, ичи тарлыкты бузмайды коюп. Булак саясий ботко. Токон Мамытов. Казакстан эки ката кетирди, эми Сириядан үлгү алса болот. Коомдук жана саясий ишмер, мурдагы акыйкатчы Токон Мамытов казак бийлиги эки чоң ката кетиргенинен улам өлкөдө кандуу окуялар болуп кеткенин айтты. Казакстанда соңку учурда бийлик канчалык бир деңгээлде экиге бөлүнүп калган болчу. Экс-президенти коопсуздук жагын башкарып, өзүнчө тапшырмаларды берсе, өлкө президентинин өз көз карашы болуп келди. Экинчиден, Казакстанга түрдүү жыйналыштарга барып калганда белгилүү экономист, саясатчы, окумуштуу жана башка элитасы керек болсо басып коебуз дегендей оруй, кайдыгер көз карашты карманаарын жашырышчу эмес. Албетте, бүгүнкү болуп отурган кандуу окуяга бул көрүнүштөрдүн таасири бар. Мындай пикирин Токон Мамытов Спутник Кыргызстан радиосунда маек куруп жатып билдирди. Анын айтымында, учурда казак бийлиги Сирия мамлекетинен үлгү алса болот. Абал мындан арыда курчуп кетпеши үчүн казак бийлиги баарын эле террорчу дей бербей, чыныгы террорчуларды бөлүп кароого үйрөнүшү керек. Мисалы, жөн эле өтүп баратып кошулуп калган жай тургун бар, иштери менен барган башка өлкөнүн жарандары бар. Биздин музыкант сыяктуу эптеп талоом болсо бирдеме алып калайын, саясаты менен ишим жок деген бар. Элге бүлүк салган бандити бар, анан балким ошол чыныгы террорчулары бардыр. Мунун баарын туура аныктап, маалыматты туура таратуу азыр абдан зарыл.
Бул жагынан Сириядан үлгү алышса болот. Аларга 30 мамлекеттин жарандары келген. Бирок сириялыктар так тигил өлкөнүн жараны экен деген саясат жасаган жок. Ким террорчу эмес деп гана маалымат берип жатышты. Ал эми Казакстан менен чек арабыз бар. ЖКК, ЕАЭП сыяктуу уюмдарга кирген өлкөлөр ичинде жарандарыбыз эркин жүргөн мамлекеттерибиз. Анан бөрк ал десе баш алып, тиешелүү органдары бүгүн кыргызстандыкты кармап барып террорчу деп отчет берсе, эртең башка өлкөнүн жаранын кармап барып ушинтип отчет беришеби, деди Мамытов. Ал бийлик табиятында 5-6 жылда жаңыланып турууга муктаж институт экенин кошумчалады. Булак, Назар Ньюс, Чекиткей. Токаев элбасынын арты менен бутка тургандарды байлыгы менен бөлүшүүгө чакырды. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев туңгуч президент Нурсултан Назарбаевдин тушунда бутка турган казакстандыктарды байлыгы менен бөлүшүүгө чакырды. Мамлекет башчы Казакстан эле фонду түзүлө турганын айтып, ага каржы сала турган демөөрчүлөрдү табуу тапшырмасын берди. Биринчи президент элбасынын арты менен өлкөдө аябай кирешелүү компаниялар жана бардар адамдардын катмары түзүлдү. Жада калса, байлыгы эл аралык стандарт менен өлчөнгөн байлар бар. Казакстан элинин рызкысын бере турган мезгил келди деп эсептейм. Алар калкка туруктуу жана системалык негизде жардам көрсөтүшү максатка ылайык, деди Токаев. Ошондой эле ал Казакстан эли фонду саламаттыкты сактоо, билим берүү, социалдык колдоо тармактарын каржылоо менен алектенерин белгиледи. Фонддун каражаттарына шаар, район, айылдарга балдар үчүн спорттук объектилер курулат. Сейрек ооруларга чалдыккан балдарга жардам берилет, маданият колдоого алынат. Алматыны каргашалуу трагедиядан арылтат. Набыт болгон полиция жана аскер кызматкерлеринин үй бүлөсүн колдоого алабыз. Бул бир-эки гана мисал, деди Казакстандын президенти. Токаев аталган фондунун ачык айкындуулугу камсыздалып, президенттик администрация жеке көзөмөлүнө аларын билдирди. Соңунда ал ири бизнесмендерден да көмүскө жол менен чоң киреше тапкан жарандардан да каражат күтөөрүн айтты. Ал эми өкмөт компаниялардын белгилүү тобун аныктап, алар менен фондуга жыл сайын салына турган каражаттын суммасын макулдашаарын кошумчалады. Булак, Назар Ньюс, Чекиткей. Казакстандан 150-дөй кыргызстандык эвакуацияланды. Мекендештерди коңшу өлкөдөн эвакуациялоо иштерин Тышкы иштер министрлиги жүргүзүүдө. Мэрия аларды чек арадан тосуп алып келүүдө. Казакстандан 150 кыргызстандык эвакуацияланды. Аларды Бишкектин борборуна чейин мэриянын автобустары алып келди. Бул тууралуу муниципалитеттин маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык кала башчысы Айбек Жунушалиевдин тапшырмасы менен Казакстан менен мамлекеттик чек арага муниципалдык автобустар жөнөтүлгөн. Кыргызстандыктар ак жол өткөрүү бекетинен Бишкектин чок ортосуна чейин алып келинди. Көбүнчө жарандарды чек арадан жакындары тосуп алды, калгандарына мэрия жардам берген. Кыргызстандыктарды коңшу өлкөдөн эвакуациялоо иштерин Тышкы иштер министрлиги жүргүзүп жатканы белгиленди. Булак, Спутник, Чекиткей. Президент Жапаров ЖКК жыйынына эмнеге катышкан жок, эксперттердин пикири. Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жамааттык коопсуздук келишим уюмунун кезексиз онлайн жыйынына президент Садыр Жапаровдун ордуна катышты. Буга өлкө башчынын күтүүсүз кыска мөөнөттүү эмгек өргүүсүнө чыкканы себеп болду. Ал эми президенттин басма сөз кызматы Садыр Жапаров канча күн жана кайда эс ала турганын тактаган жок. Бул жагдай коомдо бир катар кептердин козголушуна түрткү болду. Президент эмне үчүн ЖККнын жыйынына катышкан жок деген суроонун тегерегинде эксперттердин пикирин угуп көрдүк. Саясат талдоочу Айданбек Акматовдун айтымында президент Садыр Жапаровдун жамааттык коопсуздук келишим уюмунун жыйынына катышпаганынын эки себеби болушу мүмкүн. Биринчиден, мамлекет башчы Садыр Жапаровдун ЖККнын кезексиз жыйынына катышпаганы жоопкерчиликсиздик. Президент бул маселеге дыккат көңүл буруп, жыйында сөз сүйлөө менен кыргызстандык жарандардын дарегине айтылган айыптоолорго өзү жооп кайтарса болот эле. Маанилүү маселелер талкууланып жаткан учурда өлкө башчынын өзүнүн катышуусу жөндүү болмок. ЖКК жыйынынын алдында кыска мөөнөттүү эмгек өргүүсүнө чыкканы туура эмес көрүнүш болуп калды. Экинчи жагы өзүнчө протест дагы болушу мүмкүн, анткени азыркы бийлик ушундай элдик толкундоодон кийин такка келген. Казакстан менен Орусиянын жалпыга маалымдоо каражаттары Казакстанда болуп жаткан окуяларды террордук чабуул катары көрсөтүүгө аракет жасап, башкаларга таңуулашты деген менен социалдык түйүндөрдө жарыяланган маалыматтардын негизинде элдик толкундоо болгонун көрдүк. ЖККны Лукашенко, Путин, Рахмон, Токаев өз пайдасына пайдаланып жатат. Ушул үмүттөн алганда биздин президент жөнөкөй элди согушкерлерге теңеген көрүнүшкө каршылыгын билдирип,
ЖКК жыйынына катышпай койду дегенге негиз бар, деди Акматов. Эл аралык мамилелер боюнча эксперт Чынара Эсенгул төмөндөгүлөргө токтолду. Өткөн жылы Кыргыз-Тажик чек арасындагы коогалаң учурунда Дүйшөмбү шаарында жамааттык коопсуздук келишим уюмунун жыйыны өтүп жаткан. Чырда ЖКК өз милдетин так аткарбагандыктан Кыргызстан тарап көбүрөөк жапа чеккени белгилүү. Буга байланыштуу жамааттык коопсуздук келишим уюмунун бейкуттук күчтөрүнүн миссиясына курамына кирүү керекпи же жокпу деген өңдүү маселелер айтылган. Кыргызстан балансты сактоо аракетин көрүп жатат десек болот. Мындан улам президент Садыр Жапаров Орусияга жакындап жыйындарга катышкысы келбеген өңдүү. Ошол эле учурда алыстап дагы кете албайт, анткени аталган мамлекеттерге биз коңшулаш. Казакстандагы жагдайдын өлкөгө таасири тийиши мүмкүн. ЖККга мүчө болуп келишимге кол койгондон кийин Токаевдин өтүнүчү менен өлкөнүн тынчтык орнотуу күчтөрү жиберилди, деди эл аралык эксперт Чынара Эсенгул. Эске салсак, Казакстандагы соңку нааразычылык толкун 2 январда Маңгыстау облусунда жана Жаңы Өзөн шаарындагы суюлтулган газдын баасын арзандатууну талап кылган митингдер менен башталган. Митингдерде элдин жашоо шартын жакшыртуу сыяктуу социалдык талаптардан тышкары саясий чакырыктар да айтылган. Демонстранттар чал кет деп ураан чакырып, мурдагы президент Нурсултан Назарбаевдин бийликтен толук кетишин талап кылышкан. Бул акциялар өткөн аптада Алматыда башталган шаарларда Казакстандын тарыхындагы эң ири башаламандык менен коштолду. Адам өмүрлөрү кыйылып, имараттар, автоунааlar өрттөлүп, бир катар соода жайлары тонолуп талкаланды. Алматыдагы тополоңду улай президент Касым-Жомарт Токаевдин өтүнүчү менен Казакстанга жамааттык коопсуздук келишими уюмунун күчтөрү келди. Президент Токаев Казакстандагы акыркы күндөрдө болгон окуялар бандиттердин жана террористтердин чабуулунун натыйжасы болгонун айтты. Орусия баштаган уюмга мүчө мамлекеттердин дээрлик баары Казакстандын жетекчилигине колдоо көрсөтүшүп, деструктивдүү күчтөрдүн коркунучун бир ооздон белгилешти. Буга чейин Казакстандын бир катар шаарларында митингге чыккандар биз карапайым калкпыз, террорист эмеспиз деп билдиришкен болчу. Кошумчалай кетсек, ЖККга Орусия жана 5 постсоветтик өлкө кирет. Алар Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргызстан жана Тажикстан. Булак, Говори Чекит ТВ. Камчыбек Ташиев бүт жагына жетишкен өтө энергичный адам экен. Кечээ эле реанимацияда жаткан киши бир күндө депутаттарды тизгиндеп акцияга катышкан эл менен жолугууга да жетишти. Клара Сооронкулова.